Жок, рахмат, менин курсагым ток, балама берип койгула, балам жесин. Менин курсагым ток, баламдын курсагы тойсун, баламдын курсагы тойсун, балама берип койгула. Балам үшүбөсүн, балам үстүн жаап койчу, балам үстүн жаап койгула, балам үшүбөсүн, меникин дагы жаап койгула, мен көнүп калгам, балам үшүбөсүн. Жок, ушу балама жакшы куртка алып берип койгула, мага калың жакшы куртка алып бергиле, мен деле ушул быйыл деле ушул куртка менен чыгып кетем ушул кыштанчы. Балама жакшы куртка алып бергиле, ысык ысык жүрсүн балам. Балам ооруп калды, врач, жардам бериңиз, баламды сактап калыңыз, канча акча болсо төлөймүн, баламды аман алып калыңыз, врач. Кана, жубайым, аштын жакшы жеринен салып бер. А тиги аксакалга болсо астынан салып берсең болот, кырмычыкты деле жей берет ал. Кана, жакшы жеринен салып алып кирчи, тигиге бөлүп берип кой, отдельно кылыпчы. Күн суук болуп кетти, ал неме, аксакал дагы үшүп, тоңуп өлүп калбасын дагы. Тиги нелерден, калың калың журкандардан жаап койчу, үстүн жаап койчу, үшүп өлүп калбасын дагы. Брат, жакшынакай бир кымбат калың бир курткалардан берсең, ушундай бир кычырап кийип жүрөлү. Ал эми тиги эме, эски чапан турат го, баткенский чапанчы, ошону берсең, тиги аксакалга алып барып берип коеюн, аксакал кийип жүрсүн эми. Калың элеби эме, макул, боло берет. И тиги аксакал ооруп калыптыр, анальгин панальгинден берип ичирип койгула, жашаса жашайт, болбосо ал деле картайып калды да, болсо ырыскысы төгөнгөн болсо эме эле кетет да эмне.